Start берилген Талас алтын кен ылгоо комбинаты ишке кирип, алгачкы алтын куймасы алынды. Ишкана бир жылда 1 миллион 300 миң тонна руданы иштете алат. Ал эми саатына 198 тонна руда майдаланып, тегирменге келип түшөт. Ал жактан дагы саатына 164 тонна руда талкаланат. Алгач руда ишканадан 40 чакырым алыстыкта жайгашкан карьерден алынып келинет. Андан соң фабрикадан талкалоодон өтүп, майдаланган заттардан иргелүү алынат. Ал эми өндүрүлгөн алтын эритүү цехине жөнөтүлөт. Мына минтип эритүү цехинде көптөн күткөн алгачкы алтын куймалары алынууда. Алынган алтын Карабалта тоо-кен комбинатында афинаждалып, таза алтын куймалары даярдалат. Ал жерден уже 4 9 деп коебуз, азыр ошондой сапат менен уже сатууга даяр болот ал алтын. Бул долбоорду ишке ашыруу өлкөнүн, анын ичинде Талас облусунун экономикасынын өсүшүнө чоң таасир берет. Мында иштегендердин дээрлик 95% жергиликтүү тургундар түзөт. Алардын көпчүлүгүн Альянс Алтын компаниясы окутуп, иш тажрыйбасын арттыруу үчүн өндүрүштүк практикадан өткөргөн. Заводдун толук кандуу иштөөсү үчүн эч кандай тоскоолдуктар жок. Оборудованиям баары жаңы. Бүт өзүн нугунда, өзүн ба эмесинде иштеп, процессинде иштеп атат. Ошол берде условиялары баары жакшы. Жатакана ушул жерде, жатаканабыздын условиясы аябай жакшы. 3 маал тамак берилет первый второй менен. Тамактар да даамдуу жакшы буюрса. Бүт условия каралган. Жер үй алтын кенинде алтын казылып башталгандан кийин жылына Талас облусунун өнүктүрүүгө миллиондогон сом которулуп турат. Ал эми миллиарддаган сом мамлекеттик бюджеттин казынасын толуктайт. Бул демек бюджеттин көлөмү бир кыйла өсөт дегенди билдирет. Гүлясыл Калыкова, Кайнар Ормонов, Чыңгыз Талантбеков, Талас облусу, ЛТР.